Assalamu alaikum урматтуу көрүүчүлөр. Динарага деп ар бир мурдагы видеодо лайк баскан адамдарга алкыш айтамын. 18 000 адам садака катарында эле лайк басышты. Лайктын аркасы менен YouTube 10 адамдан таратып олтуруп 147 000 адамга жеткирди. Ошол 147 000 көрүүчүлөрдүн ичинен 150 000 сомдон ашык каражат жогулду. Азыр дагы видеонун ылдый жагындагы лайкты басып, Динара тууралуу ар бир чыгарган маалыматты билип туруу үчүн подписаться деген кызыл жазууну басып, жанындагы коңгуроочону да унутпастан басып коюңуздар. Ал темага келе турган болсок, көпчүлүгү азыр ушундай видеолорго кызыгышат. Ошон үчүн мен ал ыплас жолдо эмес, жакшылык жолдо сунуштаймын. Динара эки бөйрөгүнөн ажырап, Туркияга же Индияга тез арада операция болбосо, күндөн күнгө абалы оорлошуп баратат. Менин дагы кичинекей жаш уулум көрүп, жаш 2000-жылкы кызды көрүп жүрөгүм чыдабады. Эки бөйрөктүн ролун ошол жөнөкөй аппарат аткарып жатат. Сиз ойлошуңуз мүмкүн, аппарат кадимгидей өзүнүн бөйрөгүндө эле иштесе керек деп. Жок, андай эмес. Аны кошкон сайын кыздын давлениясы өтө жогорулап кетет экен. Мен буга чыдай алмак эмесмин. Төшөктө жата калса, кыймылдай да албайт. Сиздерден сураныч, ушул кыз үчүн 100 000 адам көрсө, 5 сомдон салышса дагы 500 000 болот экен. Ушул кыздын 3төн 1 бөлүк каражатын көтөрөт эле. Акча жок дегенде 5-10 сом сала албасаңыз, анда башкаларга жетип барууңуз үчүн лайк басып коюшуңуздарды суранат элем. Ушул жерде турган Элкарт номерге жана единица бирдик катары салуучулар болсо, ушул ошка номерге салып койсоңуздар болот. Биз onu деньги аркылуу картасына которобуз. Эч коркпоңуздар, бизди алып коет деп ишенбегендер болсо, ушул кыздын абалын көрүп туруп, акчасын алган болсок, сокур болуп эле бул дүйнөдөн өткөн жакшы. Мага бул кыздан же сиздерден эч нерсе керек эмес. Болгону Аллах жолунда ушул кызга себепчи болуп, жардам бергим келип, сиздер менен биргеликте ушул кыз дагы эл катары кичинекей наристе уулун көтөрүп алып, ушул дүйнөдө бактылуу жашасын деген гана оюм бар. Баарыңыздарга рахмат, активдүү болуп туруңуздар.